Азыр Ошто саар да, мына машинелер шуулдагандар болбосо, калган дүкөндөрдүн баардыгы жабык. Анан бирин серин эле адамдар эки жакка өтүп турбаса, жолдун боюнда тетиги бир жаш бала турат, көзү азиз бала экен. Мен тилемчилик кылып атабы десем, жок, балдар салфетка сатып атыптыр. Ассаламу алейкум, балам. Ассаламу алейкум. Атың ким? Марат. Марат, уруксат бересиңби? Мен Мыктыбек деген абаң болом. Уруксат бересиңби, мен сени тартып алсам, бир эки суроого жооп алсам, жооп бересиңби? А? Болот. Жашың канчада, балам? 18ге чыгам жакында. 18. Сен азыр могу салфетка сатып атасыңбы? Ооба. Бир күндө канча пайда көрөсүң, балам, эгер сыр болбосо? Эми 80 сатсам, пайда көргөнүм 500дан пайда көрөм. 50нү сатсам, 250, 200 ичинде пайда көрөм. Канчадан бери иштеп атасың? Акчаларыңды эмне кыласың? Акчаларды апам алып барат. Сен бизнес кылып атасың да, билесиңби? Ооба. А эмнеге мындан чоңураагын кылбайсың? Мындан чоңураагы эртеңден баштайм, кудай кааласа. Эртең эмне бизнес кылайын деп атасың? Асал сатып баштайм. Иә. Асал. Асалбы? Машалла. Биз сага инвестор болсок, кандай дейсиң, бизге бөлүшөсүңбү кирешең менен? Ал кандайча, түшүнбөдүм. Биз сага пул беребиз, сен бизге кирешеңден бөлүшөсүң, ну, где то 1%, 2%. Күнүнө канча сатсам, ошонун 1%. 1% түшкөн кирешенин чыгашадан чыккан, калганы өзүңө. А эмнеге мынча аз, сыр болбосо? Эми биз дагы сенин бизнесиңен пайдаланалы деп атабыз да. Жок, мен могул жагын түшүнбөдүм. Силер мага акча бересиңер. Ооба. Мен аны бизнеске салам дагы. Ооба. Силерге 1% чыгарып берем. Бир эле процент чыгарып берем. Силерге пайда түшпөй калып атпайбы? Кандай түшпөйт? Мисалы, силер азыр мага товарга 500 сом акча берсеңер, аны мен кечке чейин 1500 кылсам, онун 1% ичинде канча болуп калат? 1500дүнбү? 1500дин 15. 15 сом. Ооба, бизге бул деле чоң акча да бизге. Күндө 15те. Ооба. 10 күндө, ош бир айда, жок, бир айда да 1000 сом таппай калат экенсиңер да мындай. Ооба да, бир айда биз 4500 сом алабыз сенден, ой, 450 сом алабыз. 450 сом. Талант экен экөөбүзгө бул нормальный акча. Ошо ыраазы болсоңор, иштешебиз. Болобу? Силер ыраазы болсоңор. Э, биз ыраазыбыз да. Точно? Ооба. Мага айырмасы. Сен орозо кармайсыңбы? Ооба. Орозоңду Аллах кабыл кылсын сени. Аллахым сага барака берсин, а, бала. Үй бүлөңө саламайт. Сүннөттү койгон экенсиз. Бир аз бар. Мыктыбек Арстанбек деген устаз. Уктуң беле? Эмеден, телефондон бир уксам керек эле, ошо үнү знакомый да чата. Ошо жанымда турат ошо киши. Сен менен сүйлөшкөн ошо киши. Эми колуңузду жакшылап карап коеюнчу, оозума түкүрүп калгычы кийин. Азыр орозо. Ушу бала Ошто да, карасаң, бизнес кылып атат. Мен садака сураган жок, тилемчилик кылган жок. Саарлап туруп алып, алейкум салам. Ака, 10 сом монета берип туруңчу. Э, оно баланы кара, көзү көрбөгөн бала бизнес кылып атат, салфетка сатып атат. А сен здоровый туруп, пул тилемчилик кылып атасың. Ушу жакшыбы? Мына ушундай. Сөзүм да оозума түшүп калды. Көзү азиз жигит бизнес кылып атат. Көзү азиз жигит бизнес кылып атат. О кудай, о кудай, силер бу көзү көрүп, колу буту басып тургандар кандай жооп беришет зекет төлөбөгөнү үчүн? Ишкерлик зекет төлөш үчүн керек, балдар. Ушуну бир ойлонуп көргүлө.